Ассалам алейкум, ассалам алейкум, жамаат! Бүгүн бизде видео обзордо Hyundai Elantra 2021 жылкы, комплектация комфорт, мотор 1.6, 120, азыр точно айтам, 128 лошадиных сил, экологический класс 5 дейт. Шаар боюнча расход 9,4. Эмнени айтып кетсем да силерге основной характеристикадан? Машина боюнча айтсам, машинанын бир ДТПсы жок, машина личного пользования. Таксиде жүргөн эмес, наличкага алынган машина өз убагында. Баасы боюнча айтып кетсем, первоначальный 300 000, анан 96 000 24 айга берилет. Первоначалкаңар 300 000 жок болсо, анда сүйлөшсөк болот. 200 000 берсеңер, 100 миңин 2 ай, 3 айда коюп берсеңер болот. Эгер силерге машина жагып, келишип калсак, бир жуманын ичинде силерге лицензия чыгарып берет, страховкасы болот бир жылга, баардыгы болот. Ошол, жамаат, мынакей, эч авариясы жок, фарасы, дневные ходовые огни деп коет, ошол LED, эмеси болсо линза лампочкасы, фарасы галоген, противотуманный фаралары жок. Бир косяктарын айтып кетсем, мынакей бир косяк, кичинекей косяк. Бул эми бордюр сардюрга чийилип калыптыр. Анан кузовун карасам, кузовунан могу жерде кичинекей царапина бар экен, мынакей, кичинекей болгону ушул эки эле. Ал жерде рыжик бар экен, бирке кичинекей бирдеке чийип алган окшойт. Ошол бойдон мындай кичинекей экен. Мына менин колум мындай, мындай экен да, мынчалык экен, 1 сантиметр где-то экен. Дөңгөлөктөрү 15, лето зима, полный берем дейт. Мынакей, жамаат, калган эч жеринде эчтеке жок. Мынакей, мындайраак кылып тартайынчы силерге. Таптаза машина да. Бүт идеал экен, идеал, идеальный машина да, идеальный. Салондон алганда буга шумоизоляция кылып бериптир. Эми билесиңер да, доп оборудование деп эле салондо болор, наличкага алып атканда тем более кошуп уруп берет экен. Эми ич жагы боюнча айтсам, стеклоподъемниктер төртөө тең электрический, мынакей, передний, задний. Мына заднийди да тартып коеюн, мынакей. Мына мындай кылып Элантра машина. Фаралар регулируется по высоте, система удержания полосы, АБС деп коелу. Мынакей, отургучтары ткань, бул чехол экен, чехол да жапжаң бойдон экен. Мен силерге ичине отуруп тартып берейин. Ключун азыр алайын. Так, бир минут, ключун коеюн. Мынакей, ключу эки комплект ключ, мынакей, алдырып коелу азыр. Мынакей, көрүп алсаңар болот, эчтеке чөк жок. Мынакей, жамаат, бир чек жок, бир проблемасы жок. Лицензия чыгарып бергенден кийин бир жуманын ичинде айдап эле жүрөсүңөр да. Майын, конечно, для себя которуп койсоңор. Рулунда бир чийик пийик эчтекеси жок экен. Мынакей, жакшы камера албай атпайбы. Мына, бир царапина жок, бир эчтекеси жок. Руль мультируль. Так, мынакей, жакшы тартпай атат. Мына, эми жакшы тартты окшойт. Airbag, airbag. Так, мынакей, руль төрт положенияда кыймылдайт: өйдө, ылдый, астыга, артка. Ошону айтып коеюн дедим. Мынакей, мынтип мындай тартып берейин. 7,3 болгон дюйм болгон эме, жидкокристаллический монитор сенсорный. Мына, музыкасы иштеп атат. Я с тобой, многие хотят услышать это от своей второй половины, хотя дело намного. Мына. Спецкурсы, работать в агентстве. Аудиосун угуп коелу, аудио системасын. Премиум класс. Are you with me? Радио. Короче, уктаңар да, жамаат. Азыр переключать этип көрөйүн. Назад, задний камера жайында обзор. Машина деген негизи коробка келип калганда, монтип которгондо, R менен D нин ортосуна которгондо, машина биртке дергать этет да. Значит, признак май которуш керек деген признак да. Мунун кандай жок экен. Средний расход 9,3 по городу, заявленный по стандарту 9,3. Мындайдыкы система управления режимом движения: мына, нормал, эко, спорт, там каалагандай кылып коюп айдай берсеңер болот. Так, эмнени айтып берсем силерге, жамаат, дагы? Так, обогрев передних сидений, двухзонный климат контроль, эме бар экен, кондиционер бар экен. Еще эле кондиционерин текшерип берейин силерге. Так, так, кондеру четко иштеп атат. Короче, вложение жок экен да, кыскасы, бул машинагечи. Бери, езди дегендей, ушундай машина экен да, кыскасы. Так, тунук эле болуп атабы, өзүм көрбөй атам. Мына, жамаат, ушундай экен машина. Тонированный задний стекла. Бул комфорт классында айдай ала турган машина. Азыркы китайцтер менен, конечно, салыштырган болбойт, бул качественныйраак машина в любом случае. Так, багажник ачып көргөзүп коеюн. Вот, туугандын эмелери, быкы көп экен, оокаташы. Мына, дөңгөлөк тартып коеюн азыр, задний. Так, опа, замена бар экен, домкрат, тиги бу дегендей бар экен баардыгы. Так, что еще? Капотун ачып көргөзүп коелу силерге. Так, мынакей, состояние подкапотного пространства дейби орустар. Бүт родной, бүт өзүнүкү. Мотор четко иштеп атат, плавно, тихо. Жакын тартып коеюн. Все нормально. Ошо, жамаат, ушундай. Кайрылсаңар болот бизге. Ишибизге ийгилик. Ассалам алейкум.